Эми кезек спорт кабарларында. Эртең Баткен шаарында БК «Олимп» Кыргыз Республикасынын кубогунун финалдык беттеши өтөт. Буга чейин республикадагы командалар жер жерлерде беттешип, жыйынтыгында жеңишке жеткен эки команда финалдык беттешке катышат. Анда Бишкектин «Алга» жана Кочкор Атанын «Нефтчи» командалары кубок үчүн күч сынашат. Белгилей кетсек, мындай маанидеги оюн Баткен облусунда алгачкы жолу өткөрүлүүдө. Футбол эртең 18 сентябрда Баткен шаарындагы Борбордук стадиондо саат 16:00 башталат. Футбол шоу программа менен коштолуп, баалуу белектер ойнотулат. Кыргыз Республикасынын кубогу бул март айынан башталды. Кыргызстан боюнча жалпысынан 14 команда катышты. Ошол командалардын бирин утуп, ушул финалга Бишкектин «Алга» командасы менен Кочкор Атанын «Нефтчи» командасы чыкты. Эртең, Кудай буюрса, 18 сентябрь күнү саат 16:00 Баткен шаардык Борбордук стадионунда «Нефтчи» командасы менен «Алга» командасы беттешет. Стадион 2 саат мурда ачылат, келип эртерээк орун алып алсалар.